Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, менин энем программасынын сүйүктүү көрүүчүлөрү! Мен бүгүн Ош облусунан Кара Суу районуна карап, тагыраагы ошол аталган райондогу Коңурат деген айылга кетип баратам. Себеби атайын Корея мамлекетинен баласы Самидин деген өзүнүн энеси Айчүрөк деген энени бүгүн 70 жашка чыккан торколуу тою жана туулган күнү менен куттуктап коюусун өтүндү эле. Мен ошол аманаттарын, берек бечкектерин жеткизгенче, Самидин мырзанын сүйүктүү энеси, куттуу энеси болгон Айчүрөк энени куттуктаганы кетип баратам. Урматтуу көрүүчүлөр, бизден алыстабай, менин энем программасын акмалап туруңуздар. Азыр санаулуу мүнөттөрдө мен ошол эненин балага болгон кусалыгын, ошол эле мезгилде баланын энесине болгон кусалыгын ачык айкын көрсөтүп берем. Биз менен бирге болуңуздар. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, биз ошентип Коңурат деген айылга келип калдык. Салам алейкум, кандайсыз, эже? Жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Кыйналбай келдиңизби? Келиңиздер. Кыйналбай келип алдык, эже. Отурасыздарбы аман эсен? Жакшы, шүгүр. Эненин аты ким эле? Айчүрөк. Айчүрөк эненин үйү ушул жерби? Ооба. Бул менин энем программасы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эже, сиз кимиси болосуз? Мен кызымын, чоң кызы. Мынакей, Кореяда жашап жаткан Самидин деген баласы, мына ошонун куттуктоосу менен жана Эржан деген баласын дагы ушуга кошсок болот да. Эржан деген баласынын дагы өзүнүн демилгеси менен ошол атайын буйрутма берди эле. Биз ошол буйрутманы аткарганча энени куттуктаганы келип атабыз. Эне билбейби? Жок, билбейт. Билбейт э. Анда баштай бериңиз, кеттик. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, Айчүрөк эненин үйүнө келдик. Менин энем программасынын көрүүчүлөрү, акмалап туруңуздар, саналуу секундтарда биз эненин үйүнө кирип барабыз. Жандыр. Ассалому алейкумдер, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Эне каякта, эне? Эне үйдөбү? Кире бериңиз. Жүрүң, жүрө бер. Макул, болуп. Түз кете берейинби? Ооба. Бисмиллахи. Ассалому алейкумдер, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Менин энем программасы, Өмүрзак Азимкулов деген жигитмин. Айчүрек эне ким? Мен болом. Сиз, э? Ошол сразу эле билинди, эне. Бул үйдүн куту, мына ушул үйдүн кол башчысы, жол башчысы болосузбу? Ооба. Кореяда Сами деген балаңыз бар беле, эне? Ооба, бар. Ошол балаңыз. Анан бул жакта Эржан деген балаңыз барбы? Ооба. Ошо балдарыңыздын атынан сюрприз, эне. Кореядан атайын сизге ушул «Менин энем» деген программаны көрүп, менин дагы энем ушул программага катышып калсын деген ниетте, ошо Сами деген балаңыз өзгөчө максат тилек кылды эле. Мына ошол ушул секундтарда ошол балаңыздын ой тилектери ишке ашканы турат да, эне. Ал үчүн мына сизге жакшынакай белектерин бере берген. Бул торту, эки торту. Же, өзүң Гүл, отурчу. Кана гүл. Бейишим энем деген мынакей. Жакшына кылып тапшырасыздар, а мындай аккуратно кармап туруп тапшырып койсоңуздар. Бейишим энем деген гүл, бул. Ушул программанын подаркасы, тапшырып кое бересиз, а? Ооба. Мейли, рахмат. Мынакей, эне, бул сюрприз, эне. Ал эми бул жоолугун салып койсоңуздар сразу башына, э? Урматтуу Сами мырза, сиздин үнүңүз чыгып атабы? Алейкум ассалам. Биз азыр мына Айчүрек эненин, мынакей, энеңиздин кашында турабыз, мындай айткандачы. Мынакей. Мына. Айчүрек эне, мына Сами деген балаңыз мына ушул, э? Ооба. Корея мамлекетинен, мынакей, Кореядан атайын салам Дубай узатып атат, эне. Сүйлөшүп коюңуз мына түз эфирде, эне. Ой, рахмат, балдарым. Өмүрүңөр узун болсун. Өрүшүңөр жайык болсун. Кошкондоруңар менен кошо карыгыла, кошо карыгыла. Мени сыйласаңар, силерди Кудайым Алла сыйласын. Тапкан тутканыңар өзүңөргө насип кылып буйруsun. Силер ам мага окшоп уул үйлөп, кыз чыгарып, небере көргүлө, чебере көргүлө. Тапканыңар өзүңөргө насип кылып буйруsun, балам. Тынч болгула. Алыста жүрөсүңөр, ар кандай палакат кырсыктан Алла өзү сактасын. Дайыма ушу жакшылыктарда бирге жүрүштү Алла насип кылсын. Баарыбыз чогуу болушка, ушундай мыймандар менен, досторуңар менен, балдарыңар менен чогуу болушту Алла насип кылсын. Рахмат, балдарым. Өмүрүңөр узун болсун. Бактылуу болгула. Неберелеримден багым берсин, пешенесин ассын. Дайыма жакшылыктарда чогуу жүрүштү Алла насип. Мына подаркаңардын баары келди, мыймандарым баары келди. Рахмат. Жакшы, апа. Туулган күнүңүз менен. Ой, рахмат, балам, рахмат. Өмүрүңүз узун, ден соолугуңуз чың болсун. Амин, амин. Ар дайым биздин пешенебизде, биздин төрүбүздө. Амин. Жакшы небере чеберелерди Амин. тойлорун көрүңүз, биздин төрүбүздө сыйыбызды көрүп, биздин жүрө бериңиз, апа. Амин. Болсун, Ойноп мейли. күлүп, тынч болуң. Мейли, рахмат, рахмат. Ден соолугуңуз чың болсун. Амин. Бул Кореядагы Сами деген балаңыз канчанчы балаңыз, эне? Негизи канча балаңыз бар, эне? Беш Канча балам бар, небере, беш. канча чебере дегендер? Бешөө, үч уул, эки кызым бар. Үч уул, эки кыз, э? Неберелерим, Аллага шүгүр, 20. Чеберелерим алтоо болуп калды. Алтоо болуп калды. Алтоо болуп калды, Кудайга. Азыр канчасы сыртта жүрөт, канчасы ушу жаныңызда жүрөт, эне? Азыр ошо Сами бала чакасы менен, Сами Кореяда, бала чакасы Красноярскийде. Онон чоң уулум ортончу баласы менен Москвада, аялы менен. Калганы ушул жерде баары. Эки кызым жанымда. Мына кичине уулум. Ана небере келин, ана чеберем болот. Анда эмесе мына ушул азыр Сами балаңыз менен сүйлөштүңүз. Бул Эржан деген балаңыз? Эржаным ол Ал Баткенде. Баткендеби ал? Баткенде. Бул сиз да баласы болосуз да, э? Бул менин кичине балам. Эң кичине баласы болот экенсиз, э, бул эненин, э? Ушул энеңиз тууралуу айтып бериңизчи. Ага, бул киши сиз үчүн кандай адам? Кандай деп мактайсыз энени? Ага. Тилегем ошо апам өмүрүн берсин, ден соолугун берсин. Биз үчүн ушу не дейт? Канча күн көрбөсөңүз сагынып каласыз да энеңизди? Күндүгө эле көрүп турам. Күндү эле көрүп турасызбы? Эне тууралуу дагы кандай бул? Сиздин өзүңүз апаңызды мактай бериңиз, байке. Мактаңыз, даңктаңыз. Ошо. Апам бар болсун, биздин пешенебизге ден соолугубуз, ден соолугу чың болсун, узун өмүр, оорубасын, ушундай жайдыран дасторконубуздун үстүндө жүрө берсин. Амин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эң кичүү уулу, атыңыз ким дедиңиз? Залкар. Залкар деген эң кичүү уулу мынакей өзүнүн энеси болгон, өзүнүн бейиши болгон мынакей Айчүрөк энени куттуктап жатат. Азыр бул Кореядагылар менен түз эфирде, буларды дагы кармабай байланыштырып коелу. Түз эфирде эне менен дагы бир көрсөтүп коюңуз, себеп дегенде эненин сүрөтү көрбөй калды деп атат эле. Мынакей, көрүп атасыздарбы? Энени көрүп атасыздарбы? Эми сүйлөй бериңиздер, жакыныраак келебиз. Туулган күнүңүз менен ушу. Амин. Кудайым сизди эки дүйнө бактылуу кылсын, ден соолугуңузду берсин. Төрүбүздө көп болуп, жакшы чайларыбызды ичип, сыйыбызды көрө бериңиз, апа. Будем поздравлять. Баардык жакшы нерселерди каалайм. Ден соолугуңуз болсун. Это на съемках снимается. Апа, Оу. угдашпы? Ооба, угуп атам, балам, сүйлөй бер, угуп атам. Баардык жакшы нерселерди каалайм, ушу неберелер менен, чеберелер менен, кыбыралар менен, кудай кааласа, Амин. жакшы тойлордо ойноп, бизге дуба кылып, Амин. дубаларыңыз кабыл болуп, Алланын алдында. Амин. Баардык жакшы ийгиликтерге жете берели. Амин. Кудайым тынччылык берсин, баарыбызга тынччылык берсин. Амин. Менин пешенеме силер болгула, балам, бала чакаларыңар менен тынч болгула. Ушу дайыма ушу төрүңөрдө отурушка насип кылсын. Балдарыңардын, кыздарыңардын төрүндө отурушка. Туулган күнүңүз менен, туулган Ой, күнүңүз рахмат. кут болсун, өмүрүңүз Амин. узун болсун. Амин. Биздин төрүбүздүн көркү болуп, бактылуу байбиче болуп жүрө бериңиз. Амин. Мына кыздарыңыз. Марсель, азыр Марсель сүйлөсүн, Марсель давай. Эне, кандайсыз? Туулган күнүңүз менен, миңге Ой, чейин рахмат. жашаң бизге. Ой, мейли, рахмат, амин. Бизге оорубай каалайбыз. Амин. Рахмат. Өмүрүңөр узун болсун, балам. Силердин пешенеңер ачылсын. Болеби? Сүйлө. Сүйлө, пожелание. Орусча сүйлөй бер. Улар Кыргызстан ончо сүйлөшөт. Здоровья, успехов. Ой, рахмат. Ой, спасибо, спасибо. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр Айчүрөк эне өзүнүн чет жактагы балдары менен, неберелери менен сүйлөшүп жатат. Ой, спасибо. Эне, кандайсыз? Туулган күнүңүз менен, эне. Ой, рахмат, рахмат. Өмүрүңүз узун болсун. Ой, Биздин рахмат. ичибизге ушинтип күлүп жайнап жүрө бериңиз. Амин. Ошо сиз бар, биз барбыз, эне, биздин жогубузду билгизбей отурасыз. Амин. Эне, ушу көп жашаңыз, дагы чеберелердин, Кудай кааласа, качан тоюн көрүң, качан балдарын көрүң, чебереңиз. Амин. Мейли, онда куура көрүп калбаймынбы, мейли. Кудайым ошо ниетиңизге жеткизсин, эне. Кудайым ошо ниетиңерди Алла кабыл кылсын. Кудайым омин деп турсун периштелер жакшы сөздөрүңөргө. Все, что нет у людей. Ой, тата короюм, болуптур. Спасибо. Эне, туулган күнүңүз менен, эне, көп жашаң. Болуптур, рахмат. Рахмат. А говорила, что я тут. Эрида. Жерден сүйлөп атат. Ырдап берет Садык, эне. Ха, мейли. Мама, көрдүңүзбү? Баштаңырыңызды. Атыңдан кагылайын, алтын апа, алыста жүргөнүмө сана тартпа. Максаты ар бир жаштын акча табуу, азыркы гүлдөп турган ушул чакта. Ой, рахмат. Алтын апа. Болду апа. Ата ырдабайбы? Сана тартпа, алтын апа. Ой, рахмат. Ой, рахмат, рахмат, сонун ырдайт экен бул эң чоң уулуңуз. Балам, ушу акча. Мына. Байке. Өзүң бар. Кеп акчада эмес, мына эненин батасында мына. Ооба. Кеп акчада эмес. Сиздин акчаңыз бир туугандарыңыздын акчасы, бир туугандарыңдын акчасы сиздин акчаңыз, байке. Ооба да. Ооба, тамаша, тамашалап коем го. Өзү ошондой Мен ушунчалык тамаша дейт. Туулган күндө куттуктап, ушунчалык баары белгилеп атканда сыйлыктанып отурабыз биз дагы. Рахмат. Апанын канчалык көңүлүн алсак, ошончолук дубасын алсак, иш жакшы болот, Аллага шүгүр. Оомийин, айтканыңыздар келсин. Силерге дагы шүгүр, үйгө келген мыймандарга дагы шүгүр, баарына куттуктагыла баары. Жакшы отургула, маанайды жакшы ачкыла. Алла колдосун ушу. Дасторконуңар жакшылыктарга жайыла берсин, апа. Оомийин, айтканыңыз келсин. Мынакей, ушу менен чет жакта жүргөн балдары менен болгон кыскача бир маегибизди жыйынтыктай берели. Конокторуңуз да күтүп калды окшойт сизди. Андан аркы көрсөтүүгө жакшы бир активдүүлүк ачтырып, эне сизден бир интервью алып, маек алып, өткөн күткөн күндөрүңүз боюнча, буга чейинки басып өткөн жолуңуз боюнча бир жакшы бир Менин жолум өтө татаал, болом. Айтып отурсам, жомок, али 1001 түндөн ам өтүп кетет. Китеп жазыш керек десеңиз, а? Ооба, китеп жазыш керек. Эне, жаш кезде Мен кандай жаш кезимде эле ушу турмуш кечирдиңиздер, эне? Турмуш, күйөөм өтүп кетип эле 30 жыл, 30 жашымда эле калганмын ушу. Анан азыркы залкарым курсагымда 5 айлык калган. Урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр көрсөтүүнүн эң баягы жакшы бир убакыт саатына келип жеттик, анткени Айчүрек энебиз мына азыр өзүнүн турмуш тагдырын төгүл чачыл кылып айтып бергени турат. Анткени эне үчүн бүгүн өзгөчө күн, өзгөчө эне үчүн эмес, балдары үчүн бүгүн өзгөчө күн. Эне, мына ушул убакка чейин кандай тагдырды, кандай турмушту баштан өткөрдүңүз, эне? Кантип ушунча баланы чоңойттуңуз, эрежеге жеткирдиңиз, эне? Эми ошол чалым өткүчөн жакшы эле жашадык, балам. Анан кийин чалым өтүп кетти. Өтүп кеткенден кийин ушу беш бала менен калып, ушу беш баланы багамын деп тырмышып, ушу тиричилик кылам деп саар кетип, кечкурун келип, ушу мен кылбаган иш калбады. Ушу мал базарга чыгып мал саттым, жармага чыгып жарма саттым, базарга чыгып материал, ботинка, калаш саттым, чай саттым. Акырында анан Россиялап кетип, товар сатып, ошол жактардан анан ушу балдарымы жакшы тарбиялап, жакшы Ойбой, эне, сиз дагы мигрант болуп Ооба, мен жүрдүңүзбү? Немеге чейин, Вильнюска чейин барып келдим, балам. Москва, Вильнюс, Латвия, Литвиядан бери буягы Читага чейин барып келдим, буягы Междуреченскийге чейин барып келдим, Казандын немен. Сиздердин убагыңыздарда ошентип тирилик кылыш оңой беле же азыркы мигранттар үчүн оңойбу? Ошондо ондо биз аз эле акча табат элек, балам. Аз эле акча менен эле ушу балдарды багып, чоңойтуп, үйлөп жайлап, эки кызды тындырдым. Эки кызым коңшуларым эле келин кылып алган. Анан ошо бир келинди Куршаптан алдым, бир келинди Октябрдан алдым, мына айылдаш айылдан. Бир келиним ошо Саминдин аялы, Советтен болот, ошол жактан алдым. Эми жакшы, Аллага шүгүр, балдарымдын кабыл чыкты, бир мартан бир көңүлүмө оорутушпады, ушундай айтканым. Эне, канчага чыктыңыз мына ушул күнү? Мен бүгүн 69га толуп, 70ке. Аттандыңыз, э? Кудай кааласа, аттанган тураса, Кудай кааласа, мына ушул жашыңызды мына көрүүчүлөр да көрүп, Кудай буюрса, жөн эле 100гө чыгат деген бир жакшы тилек, ой максаттарын билдиришет деген ойдобуз. Эне, мына ушул балдарыңыз дагы ушул 60тан өтүп, 70ке таяп калган энебизди мындан ары кастарлабасак болбойт, кастарлайлы, көңүлүн калтырбайлы. Эми буга чейин бизди бакты, мынтип чоңойтту, мынтип киши кылды, адам кылды дегенден кийин, анан ушинтип мына ушул идеяны, мына ушундай көрсөтүүгө катыштыруу идеясын Сами деген балаңыз мына колго алып туруп, бир ай мен менен толук сүйлөшүп, менин дагы энем бейиштин образы деп ушул программага катыштырып коеюн деп тилек кылды эле. Мына азыр ушул Самит балаңыз тууралуу айтып берсеңиз. Ушу Самит балаңыз кандай болуп Сами чоңойду? Балам ушу кичинесинен эле тырышчаак болду. Атасы өлгөндө 5 жашар, 2 жашар эле, 2 жашар эле атасы өлгөндө. Ушуну чоңойтуп, 5 жашарында ошо кою, койлорубуз көп эле, ошо койду багат эле, талаалап жүрдү балам бечара. Мен иш кылсам, менин жанымда жүрдү. Ошо дүмбүл сатып, өзүнө кийим кылат эле, аракетчил эле, тырышчак эле. Базарда араба сүйрөп, ушу базарга продукты кылып келет эле. Беш алты, төрт, бешинчи класста окуп атканда, кийин жетинчи класста окуп атканда, анан мен өзүм жаныма алып кеттим. Ошо барабар мени менен бирге жүрүп, ошо коммерцияда жүрүп калды бул балам. Сегиз, тогузду деле бүтпөдү, 10ду деле бүтпөдү ошо. Бирок эми бүткөндөрдөн жакшы жашоолор, Аллага шүгүр. Кудайым өзү аракетчил экен, турмуштан артта калбай, ошо тең туштары менен барабар эле кетип атат деп ойлойм мен. Кудайым өмүрүн Кудайым берсин. Беш А баласы бар, жашоолору жакшы, өздөрүнө тың. Немеден үйлөрдү алып алышты Россиядан. Россиядан. Азыр Корея мамлекетинде Ооба, Корея жүрөт азыр, мамлекетинде убактылуу. Иштеп атат убактылуу. Жакшы, өтө тырышчаак, аракетчил, көңүлү жумшак, мындай жаман пейили жок, жакшы бала да иши кылып. Эне, канча келиниңиз бар? Үчөө. Үч келиниңиз. Мына ушул үч келиниңиз тууралуу айтып берсеңиз эми. Үч келиндин Себеп дегенде, энени дагы, атаны дагы көп жашартыш, Ооба да. көп жолу баягы көңүлүн көтөрүш, анан бактылуу кылыш мына ошол келиндердин колунда демекчи. Ошо келиндерим жаман чыкпады. Кудайым, балдарым жакшы үчүн келиндерим жакшы чыкты деп ойлойм мен. Мени урматтап, сыйлашат, айтканымы эки кылышпайт. Менин айтканым закон ошо. Менин Эне, айтканым баары. эми мына азыр ушул Сами балаңыз ушул программага катышкан 100дөн ашык, 200гө жакындап калган энелердин баардыгы ушул көрсөтүү көздөрүнүн бир жакшынакай болгон булбулдай үнүн тартуулап атат да. Мына ушул менин дагы апам өзгөлөрдөн калбайт, артта калбайт, менин дагы энем жакшы ырдайт деген таризде ушул бир өзүңүздүн бир ар дайым мына иш кылганда, үйгө киргенде же болбосо мигранттап, мына өзүңүз дагы бир топ талаалап жүрүпсүз. Адамдын турмуш тагдырын, жашоо маңызын аябай бир жети өлчөп бир кескен энесиз, эне. Ошон үчүн аябай бир жакшы, бир муңдуу, маңыздуу, маанилүү ырлардан билер Сенин чыгарсыз. келгениң билгенде мен ыраса тарайланбак. Эне, бул сюрприз, ушундай программанын максаты, биз айтпай келебиз. Майли. Айланайын, балдарым, акылдуу болсун алганың, акылдуу болсо алганың, дүйнөдө болбойт арманың. Айланайын, небере, кылыгы сонун дегеле, сен күлүп турсаң, жылмайып, дем кошуп турат демиме. Өкүнбөйм өткөн жашыма, ак кирсе мейли чачыма. Азыркы татаал турмушту небере бактым татына. Ой, рахмат, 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 рахмат! Мынакей, эненин достору, жоро жолдошторуна кол чаап коюңуздар. Эненин үнүн уктуңуздар да. Мынакей, булбулдай болгон эненин ыры бейиштин ыры дейт. Мынакей, энекей, чоң рахмат. Эми жайыл дасторконго отурсаңыз, сиз тууралуу ушул сизди куттуктап келгендерден бирден интервью алалы. Майли. Hit the gas, hit the pedal, fuck the sled, never left, she's so bad. Эң чоң кызысыз, мына, урматтуу достор. Экинчимин. Эң Чоң акам бар, экинчиси менмин. Кыздан эң улуусу сизсиз, э? Мынакей, азыр өзүнүн «Бейишим апам» деген гүлүн дагы тапшырып атат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кыз киши Балдардын атынан. энеге жакын болот дейт, мынакей. Кийип алсаңыз. Эң көп чалып сураган сиз болсоңуз керек, э, эже, апаңыз да. Кечке өшөтөмүн. Ошо да, себеп дегенде Үйгө бар. кыз киши жакын болот да энеге. Кайра эле келем. Бирок тиге уул бала дагы энесин аябай жакшы көрөрү биз көптөгөн энелердин Көйнөгүбүз эле кийбейбиз. тартуу менен бирге билип калдык. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, Да баягы. эң улуу кызы өзүнүн Айчүрек энебизге болгон белек бечектерин тапшырып жатат. Тапшыра бериңиздер. Сиз кимиси болосуз, эже? Экинчи кыз болосузбу, эже? Эки кыз, үч уулум. Мына, азыр ушул эки кыз катар астынан туруп алып, сиздин бул келин болот, а? Небере келин, а? Эжелер, бияка турсаңыз, экинчи кызы дагы бияка турсаңыз, бир энеңиз тууралуу бир көрүүчүлөргө бир өзүңүздүн бир жакшы тилек максаттарыңыздарды билдирип койсоңуздар, э. Мынакей, улуу кызы, айтыңызчы, сиз үчүн Айчүрек эне кандай адам? Сиз үчүн бул киши ким? Апам мен үчүн жашоомун маңызы. Апамсыз жашоону элестете албайм. Апам бизди ушунча кылып чоңойтуп, эрежеге жеткирип, баардыгыбызды турмушта өз ордубузду таптыртып, жакшы тарбияны берип өстүрүп, ушул деңгээлге жеткирген апама өмүр бою таазим кылабыз. Мен айтканыңыз келсин. Бул көзүңүздөн жаш чыккан жаштар кубанычтын жашы, албетте, бул бактылуулуктун жашы. Эне, мынакей, энебиз дагы бул сөздөрдү уккандан кийин энебизге демге дем бир чоң бир дагы жашына жаш коштуңуз да. Мынакей, экинчи кызынан дагы өзүнчө интервью алсак. Сиз ушул киши тууралуу эмне дей аласыз? Апам менин бейишим, апам менин төрүм. Ошо бүгүнкү туулган күнүңүз менен, апа, өмүрүңүз узун болсун. Дайым биздин ушу төрүбүздө жакшылык күндөрүбүздү көрүп жүрө бериң. Канча күндө бир көрүп турасыз апаңызды? Мына, эмне, кечке келип. Биз ушул жерде элебиз, жакын элебиз биз. Ооба. Ушул Сами деген мына балам. эки мына кыз- алып берди балам. О, мынакей, Сами деген баласынын белектерин бир мактанып коеюн дейт. Мынакей, Айчүрек эне, мынакей, жакшынакай болгон мына колундагы белектердин баардыгы алтын болгон, жалтылдап аткан мына белектердин баардыгы ушул Сами деген баласынын белектери. Энеге баары бир канча белек бербейли, карызбыз. Сами мырзанын дагы айтымында, мына бул да аздык кылат, эне. Бирок ушинтип сизди белек бечкекке ороп, жакшы сөзгө бөлөп турган балдарыңыз турганда, сиз, кудай буюрса, 100гө чыгасыз, эне. Айткан келсин, балам. Кудайдан жакшы тилек ниеттерди кылып кое берелик. Анан мына эки кызы биригип, ушул бир жакшы бир эне тууралуу бир ыр бир эки сап ырдап койбойсуздарбы? Кана, эже, жакыныраак турсаңыздар, кана, жакыныраак, бияка жакыныраак турсаңыздар. Мына ушул кадрлардачы, мына ушул эже, эненин жанында ырдап туруу кайра кайра кайталана бербейт да бул. Эмгегиң бийик сортодой, мээримин төгүп койгондой, учурган канаттарың, биз көкөлөп учуп барабыз. Сары санаага батпачы, кайгыга башың салбачы, ак сүтүңдү актачу. Балдарыңдын максаты, ай, балдарыңдын максаты. Мынакей. Жетип биз да чоңойдук, бала чак өттү, ойгондук. Ыраазыбыз сага, энеке, төгүлсүн дайым береке. Сары санаага батпачы, кайгыга башың салбачы, ак сүтүңдү актачу. Балдарыңдын максаты, ай, балдарыңдын максаты. Мынакей, рахмат. Мынакей, улуу кызы аябай сонун ырдап берди. Сиз дагы эне болушуңуз керек. Канча балаңыз бар? Мен эки уул, эки кызым бар. Эки уул, эки кызыңыз, мынакей. Эки кызымы турмушка берип, бир уулум үйлөнгөм. Кичинекей уулум сегизинчи класста окуйт. Мынакей, чоң уулуңуз, ооба, мынакей. Үч неберем бар, жакында төртүнчү неберемди күтүп Мынакей, атабыз. Кудайым өмүрлөрүн берсин, мына кыздарыңыздын баардыгынын өмүрлөрүн берсин. Мынакей, баардыгы эне болуп, энелик мээримдин туу чокусуна жетип, сиздин буга чейинки басып өткөн жолуңузду жоон терилери менен сезип, мынакей, энелик деген кандай статус экендигин аябай жакшы билишет. Эне, мына ушул образ, мына ушул көрүнүш, эне, сизге жактыбы? Мына ушул Самидин балаңыздын уюштурган сюрпризи жактыбы, эне? Жакты, айнан. Эне, Самидин мырза айтат да: мына мен айлап күндөп акча берсем деле, анын жолу башка, бирок мен энеми картинасын ушул өмүр бою интернетке киргизип, башкаларга мактанып уюштуруп коюу, бул өтө чоң белек деп эсептейт да. Ошон үчүн ушул жашка келгенге чейин ушинтип куттуктады беле бирөө жарым сизди? Эми ар жылы эле куттукташат. Жок, камера менен ушундай бир келип, программа менен келип. Жок. Бул алгачкысы. Биринчи жолу. Бул Самидин деген Самидин. Сами деген балаңыздын, Самидинби чын аты? Самидин. Самидин, туура эле айтты, бирок мага эч ким айтпады эле, бирок Самидин деп өзүм эле айтып баштадым. Ооба, Самидин. Ооба, Самидин балаңыздын эмгеги. Ага кошо мынакей жакшынакай болгон мындай бактылуу, мээримдүү кыздарыңыздын дагы коштоп турганы, бул сиз үчүн бул дүйнөдөгү бактылуулук. Мындан өткөн бакыт бар беле? Тууган күнүңүз менен, кутуңуз менен, көп жашап, Рахмат. узун, өмүрүн, жакшылыктарын көрүп. Рахмат. Сиз кимиси болосуз? Кошунасы болобуз. Кошунасы, жердеши, экөө бир айылдан, Кызыл Сегирден. Сиз кимиси болосуз? Мен кичине келин. Эң кичине келини. Мынакей, 100гө чыгара турган киши мына келиптир да мынакей. Аялы да бул. Кайненеңиз тууралуу айтсаңыз. Апам тууралуу айтсам, апам золотой эне, ошол эң жакшы кайнене. Мага кайнене деле болгон жок, ошо өз апамдай мамиле кылды. Ошо 10 жыл бирге жашадык апам менен. Ошо өмүрү узун болсун апамдын, ден соолугу чың болсун, биздин бактыбызга ар дайым аман болсун, ушинтип эле күлүп жайнап жүрө берсин биздин бактыбызга, ар дайым дуба кылып бизде. Айтканыңыз келсин. Дуба көй энелерден болуп, ушу балпайган биздин төрүбүздө бизге дуба кылган энелерден болуп жүрө берсин. Амин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эң кичине келиндин кайненесине болгон каалоо тилеги болду. 70 жашыңыз жүк болсун, өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун, эч жериңиз оорубасын, жамандык тобурбасын, жамандык сиз, жакшылык сизден кетпесин. Ушул уулдун урматын, кыздын кызматын көрүп, бактылуу бай байбече болуп жүрө бериң. Талаа түздөгү балдарыңыз, ушул жердеги балдар сиздин жакшы күндөрүңүзгө күбө болуп жүрө берели. Коңшу коло, туугандык, тынччылык болсун, садык болоюн, силерге окшогон балдар менен бир болсун, эли журту менен, коло коңшусу менен бир Айтпаңыз болсун. келсин, айтпаңыз келсин. Мен бир тууган жеңеси болом. Бир тууган жеңеси. О, сырдашкан, секреттин баары сизде турбайбы? Кусаптан келдик, Кызыл Сеңир айылынан. Жөн эле чай ичип кетиң десе, эмнеге чакырды экен деп келдик эле. Эми туулган күн турбайбы, ал сарпай кийген кетип калды. Эми ого каалай айтайын десем. Жок, эне, сиздин батаңыз, сиздин каалоо тилегиңиз, негизги Эми белек ошол, эне. туулган күнү кут болсун, өмүрү узун болуп, өрүшү жайык болуп, ушул эшикке чыгып эркек болуп, үйгө кирип аял болуп, ушул балдарды бакты, жакшы күндөрүн көрө берсин, оорубай сыркабай жүрө берсин. Мен байтан бери дагы канча каалоолор, канча сөздөр айтылып атат, ошонун баардыгына кошулам. Иши кылып оорубасын, эми ушулардын ысык чайларын ичсин, төрүндө, тойлордо көркү болуп жүрө берсин. Ооба, айтканыңыз келсин, эне, жакшы тилек, ой максат болду. Жакшы күндөрдү Анда Алла ата кылсын. Ооба. Мен ошо Кореяда жүргөн Жакыптын тайэжеси болом. Бүгүн ошо мейман болуп, туулган күнгө келдик. Эми биздин каалообуз, биринчи жолу таанышып атабыз бул Айчүрөк менен. Туулган күнү менен куттуктаймын. Ушу балдарына башы көз болуп, жакшылыктарда жүрө берсин. Ушу алыскы эмеде жүргөн балдардын да тапканына барака пайыз берсин, ден соолук берсин. Ушу Айчүрөк дагы ушу балдарынын жакшылыктарын көрүп, ушу оозурларын көрүп, ушу жүрө берсин. Ооба, мен айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Ооба, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, аяш энелери куттуктап атышат. Сиз ким болосуз, эне? Мен ошол Кореяда жүргөн баланын апасы болом. Жакында ушул жака барасың. Айчүрөк эжени азыр таанышып атабыз. Бул эжеге туулган күнү кут болсун, өмүрү узун болсун, ушу балдарынын пешенесине эсен болсун, ушу төрүндө дайыма күлкү менен жүрө берсин. Эмне дейм эми, бактылуу карылык каалайм балдарына. Балдары бактылуу болсо, эненин дагы багы ошол болот да, бактылуу карылык ошол болот. Балдары да тынч болсун, ушу дайыма жакшылыктарда жолугушуп жүрө берейли. Ушу эжеге дагы рахмат, ушу ушинтип чакырып, бизге менен таанышып атканга. Биринчи жолу таанышып атасыздар? Ооба, биринчи жолу азыр. Мындан кийинки мамилеңиздер ширин болсун, түбөлүктүү болсун, эне. Майы, ушу балдар дагы эсен болсун, өмүрү узун болсун балдарды. Дасторкон чекесинде дайыма күлүп жайнап жүрө бериң, эже, рахмат. Анакей. Сага дагы ошондой бактылуу калык. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, энелердин жакшы пикирлери болду. Сиз кимиси болосуз? Мен ошо Аяш баласынын аялы болом. Жана Айша энебиз бүгүн таанышып атабыз. Туулган күнүнө келип калдык, ошо бүгүн айттык. Айша эне, туулган күнүңүз менен! Өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун, ушу балдардын жакшы күндөрүн көрүп жүрө бериңиз, оорубаңыз, ушу алыста жүргөн балдарыңыз аман болсун. Оомин. Баарыңыздарга ден соолук. Мына ушул чарбанын баардыгы ушул Айчүрөк энебиздин маңдай тери менен жаралган эмгек экен. Мынакей, өзү дагы өз оозу менен айтып берип атат. Мынакей, кыздары дагы сыймыктануу менен мына ушул нерсени айтып атат. Мынакей, жакшынакай бакты дагы өзүңүз кылдыңыз беле? Бактыям өзүм кылдым. Булардын баарын, жүзүмдү дагы өзүңүз эктиңиз, Өзүм эне? эгип, өзүм карайм ушуларды. Бул үйдүчү, үйдү кандай кылдыңыз? Үйдү да өзүңүз? Үйдү балдар салды, мен уштап бактым. Бирок сиз себепкерсиз да баягы, сиз баягы спонсорсуз, спонсор, прораб, спонсор. Баарын өзүм кылам. Апам планы менен баардык нерсе. Ооба, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, энебиз азыр өзүнүн кыздары менен, неберелери менен турат. Көп жашасын, мындай жаштардан экини көрсүн дагы, бактылуу болсун, балдарынын урматтарын көп жүрө берсин, өмүрү узун болсун. Туура. Көп жашасын. Оомин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Мынакей, неберелери куттуктады. Казанда турбаса бышкан эт, бышкан эт, ошол да толук кыргызбы. Балдары минбесе, балдары минбесе, небере минбесе кызыгы. Ой, молодец, ар дайым ушинтип кыргыз болуп жүрө бер, молодец, жакшы ырдайт экен, молодец. Кызым, сен. Кудайым буюрса, кара, мына ушул балдардын өмүрүн берсе. Эне, туулган күнүңүз менен куттуктайм. Ой, молодец. Сен. Биз мектепке барабыз чогуу, биз мектепке барабыз, терең билим алабыз, мектебибиз жөнүндө ырдап көңүл ачабыз. Ай, рахмат, рахмат. Мынакей, Айчүрөк эне, сизге арналып ушул ырлардын баардыгы. Жашоо өткүнчү, ата энелердин кадырына жетели. Ошон үчүн бул жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Апалардын өмүрү Аллахка аманат. Ар бир тилегим айласын тапкан, түн бою уктабай тербетип чыккан бейишим өзүңсүң, ардагым апа, асылым менин, ардагым апа. Мен үчүн канча сен түйшүккө баттың, жан апа, чачыңды бубакта басты. Кагылам өзүңдөн, айланам, апа, асылым менин, ыйыгым апа. Биз үчүн бакыттын жолуну курган жан апа. Ошо анарларды да өзүңүз эктиңизби, эне, өз колуңуз менен, а? Өз колум менен эгем, балам. Сиз бул үйдү, бул ордону салып атканда ким бар эле, эне? Ушул неберелер менен эле өзүм Ким калгам. кол кабыштык кылды сизге, бир кирпич алып берип, бир Кирпич алып, суу ошо куруп мына. берип дегендей? Ана бала, ана. Анан чоңу Россияда, ошол кол кабыш кылып аткан. Мына анарларды баарын ошолорго эктирем да өзүм карап, анан карайм мынтип. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мына эненин өз колу менен эккен багы, мына анарлары, мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, бир жакшынакай багын дагы өз колу менен жасаптыр. Быйыл алмаларыбыз ончо албады, семеренки алманы көп эктим эле. Алмаларды, бул бакта канча мөмөнүн түрү бар? Бу да семеренки алма бар, килипсон деген алма бар, бадам бар, шабдалы бар, курма бар, анжир бар. Анжир бар, жүзүм бар, шабдолу өрүк. Шабдолу өрүк бар, жаңгак бар, ана. Биялма. Биялма, гилярс, кара гилярс, кокон гилярстар бар. Тилек ниетин Алла Таала, Кудайым кабыл кылсын. Ушу неберелердин, чеберелердин тойлорун көрүшкө Алла насип этсин, буларга өмүр берсин, бизге ыйман берсин, балам. Ошо тынччылык болсун, жалпы ушу элим, кыргыз элим тынч болсун. Кудайым жаман оорулардан, палакат кырсыктардан Алла сактасын. Өлкөбүз өнүгүп өсүп, алдыңкы мамлекеттердин катарына кошулсун, Аллахым. Сонун катарында менин балдарым ушу өмүрлөрү узун болуп, алдыңкы жаштардан болуп жетилишке Алла өмүр берсин, ден соолук берсин, акыл берсин, ыйман берсин. Амин. Тынч бололу. Амин, айтканыңыз. Көрүүчүлөр, эненин ушундай жакшынакай тилеги менен биз дагы көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Себеп дегенде, сиздин дагы ушундай Айчүрек эне сыяктуу апаңыз, энеңиз бардыр. Аларга дагы мына Айчүрек энебиз өзүнүн дубасын бере кетти. Айчүрек эне сыяктуу мына тышкы жактарда жүргөн балдары бар энелер дагы бардыр. Мына ушул Айчүрек эненин батасы мына ошолорго дагы арналат. Мына ушундай жакшынакай, сүйүнүчтүү, көңүл көтөрүңкү маанай менен бул программаны да жыйынтыктайбыз. Кийинки көрсөтүүлөрдөн, кийинки Айчүрек эне сыяктуу энелердин сүйүнүчүнөн жолукканча аман эсен болуңуздар, жакшы туруңуздар. Чоң рахмат сиздерге. Майли, болуп. Чоң рахмат. Программаң өркүндөп өсө берсин. Ушу алдыга озуп чыга берсин, ушундай алдыңкы передачалардан боло берсин. Сиздердин батаңыздар менен, эне, Кудай кааласа. Жакшы болуп, алдыңкы передачалардан.